Депутаттар эң башта билимдүү болушубуз керек, мамлекеттик кызматтан тажрыйбабыз болуш керек, төрөтканада чуркап жүрө бербестен. Үчүнчү процедурный. Урматтуу кесиптештер, Медер Кубанычевич абдан жакшы белгилеп кетти. Сүзмөдөй сүзүлүп сүйлөсөмбү, сүйлөбөсөмбү же бир мамлекеттик кызматта Кыргызстанда жападан жалгыз мен гана билимдүүмүн, мен гана кыйынмын, менен башканын баары келесоо, акмак деп, башканы, өзүнөн башканын баарын тоготпогон мамлекеттик кызматкерлер жөнүндө дагы биз белгилеп коюшубуз керек. Анткени алар канчалык эмгек жасады, алар канчалык иш алып барды, анын баарын коом, Кыргызстан күбө болуп турат. Ошон үчүн ар бир мамлекеттик кызматкер, анын ичинде өзгөчө депутаттар, жоопкерчиликтүү кызматта отурган өкүлдөр, бул ар бирибиз ошону сезишибиз керек. Ошол эле төрөтканада күнү түнү жүгүрүп, коррупция менен күрөшүп, ошол эртеңки балдардын келечегин, эртеңки биздин урпагыбыздын укум тукумун таза адилеттүүлүк менен төрөлүп, Кыргызстанга салым кошсун деген кызматты дагы, мээнетти дагы эл, Кыргызстан баалай билет. Аны эсибизден чыгарбайлы. Рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар. Дагы бир жолу эсиңиздерге сала кетейин.